парламент такырлар тишсиз кылып сал деген макул эмесмин. Ал эмес президент өкмөт министрлер кабинетинин мүчөсүн же министрлер кабинетинин төрагасын жогорку кеңештин макулдуксуз дайындай албайт. Такыр эле бул тиги министрлер кабинетинин аткаруу бийлигине парламенттин тиешеси деген жок деген туура эмес. Биринчиден аларда мыйзам чыгаруу функциясы бар, экинчиден контролдук функциясы калып атат, үчүнчүдөн булар макулдук берип атат, төртүнчүдөн республикалык бюджетин бекитет жана алардын отчетун бекитет. Ошону менен бирге дагы бир маанилүү норма: президент жыл сайын жогорку кеңешке өзүнүн ишмердүүлүгү жана аткаруу бийлигинин ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат берет.